Это песня с нового альбома «Битва», который уже в продаже. Спрашивайте в музыкальных магазинах города. Менен ката кетсе азыр эле мейли эле. Мектепте кичинекей кезинде ал Балыкчыда окуган алтынчы класска чейин. Билем апасы бияка жанына алып келгенин, мектепке жетинчиге киргизгенин. Бир жолу ал кыргыз бала шашыппы, ышкырыппы, оозунан бу ташыппы, кечигип келет да, тарых сабагына кечигет да. Эже сонун урушуп, бир эмес эки класс биригип угушуп, кулактарын чоңойтушуп, эже болсо болушунча өкүрүнүп турат. Бала муштумун түйүп, кечирип коюңузчу деп үшкүрүп. Партанын аягында бир сулуу, татынакай, көзү бакыракай, чачы кара, жакшынакай кызды көрүп, экөө бири бирин тиктешип, биринчи сүйүп пайда болду го сонун го. Сабак бүттү го, экөө ээрчишип, кечки буу булуттарга жашынып, айдын учу өбүшкөнгө бала тойбочу, чөнтөктө каттар толчу. Жылуу жагымдуу колдорун кармап, жетелешип, бири бирине көп белек беришип, кыскасы, билгендер сүйүүңөр үзүлбөсүн дегендей дешип, жүрөккө ачылды сыйкырдуу эшик. Кээде мектептин дискотекасында бекем кучакташып, бийлешип, жыпар жыт кыздан жыттанат да, бала ачуусу жыттанып, кичине кезде боло берет да. Кызы менен урушуп кетсе, 50нү ичет да, дагы ичет да, шатыратып көп ичет да. Анан 2 сааттан кийин келет да, периштесине тизелейт да, джентльмендин ролун аткарып, бул менин кызым деп мактанып, кечирим көп сурады актанып, жөн жерден айтышпай, өткөн учурга таарынышып кайтышпай. Экинчи жолу келгенде сага тизелеп кетирбестен кайрылдың эндештен, качып сүйүү милдетиңен түңүлдүм сенден. Сени сагынамын, мен сени күтөмүн, сен үчүн күйөмүн, мен сени сүйөмүн. Саат 5пи? Ушул убакта жолугуштук. Кызга жаккан жок бала көпкө жоголушуп, бетке сүйлөшүп, жетти абалга чуручу урушуу сыр эмес четке көбүнө угулушу. Бала жоголду бир айга, көп беттенип жүрдү үйдө, жини келип, ары бери таппай тешик. Сүрөттөрдү алып айрып, көздөрдү тешип, тебип ачылды эшик. Барсамбы, кечирим сурасамбы, мындай болуп калды деп алдасамбы, барсам гүл сатып алсамбы? Барды, звонокту басты, эч ким жок го, ачылбады, артын карабады, кеч кайтты. Түшүнө кирди, той болуп атат, баары маймылдай жыргап атышат, тоодой болгон жакшылыктарды кары жашы айтышат. Кое турсаң, баланын бети көрүнбөй, булут жаап тургансый. Эмнеге жашынгансый, жаман жумушту аткаргансый? Көңүл бурбай түшүнө, бетин жууп, окууга кетти учуп. Чыкты классташы артынан кууп, билесиңби, күйөөгө дейт, тийди. Бала жердин жети катмарына кирди, дептерлер колдон түшүп, кыймылдай албай калды тили. Жүрөгү сезгенде көп нерсени билди, кулагына ишенбегендей чалганда, ошондо өлгүдөй ишенди. Өткөнгө өкүнбө дешет эми, айла жок эми, кеткенге кейибейли бийли. Сени сагынамын, мен сени күтөмүн, сен үчүн күйөмүн, мен сени сүйөмүн. Эмне кылдым, айтчы, ошончолук кайка шаштың кийип жолук? Балким, бирөөдөн эрге тийдиң коркуп же мени коркуттуңбу? Мен жүрдүм го жакшы жашоо курганга умтулуп, жулунуп келсем кечинде карышкырдай уулуп. 5 жыл жүрдүк, унутуп коесуңбу, мага ушинтип түкүрүп коесуңбу? Менден эми алыстап жоголосуңбу, душманым менен ойнойсуңбу? Жарым саат жүрүп, ал сени чын сүйөбү? Бир нерсе болсоң, сен үчүн күйөбү? Жашоого мамилеси кандай, түшүнөбү? Билем мен аны, байманап каны болбогон аты ысмы кайталабачы. Ортоңордо эмне болгонун мага жайбачы, калп ыйлабачы, жаман кызды аткарбачы. Кызыктуу эмнеси менен кызыктырды сага? Биринчиден, акчасы жактыбы? Ал өзү сага жагабы? О, анда бактылуу болгула, чогуу болгула, быжырап балалуу болгула. Жапыштың бирөөнүн койнуна, макул болуп оюна, тааныштар барышыптыр тоюна. Тоюнда сонун милдетти аткарышыптыр, коронун алдын буттары менен шыпырышыптыр, казан коюп, отун жагышыптыр. Макулсуңбу, кыздан сурасаң, унчукпай калыптыр, жыргаптыр, жанында отурат делдейип батыр. Кеч билип бул шумдукту, жүрөгүм булукту, күндө агып менин муздак жандай жашым. Каяктасың, менин 18 жашым? Өттү убакыт бачым, сени ойлой болбой агарат чачым. Колдон келсе алыс качтым, эстейм сонун күндөрдү, кол кармашып түндөрдү. Сага чоң рахмат, жанусь, чан алдым, суранам, батыраак эсимди өчүргүлөчү. Көчөдөн өтсөң өчү, өчү, бирок мага көрүнбөчү, элесиң алдымда турат, өччү. Өткөнгө өкүнбө дешет эми, айла жок эми, кеткенге кейибели. Экинчи жолу келгенде сага тизелеп кетирбестен кайрылдың элдештен, качып сүйүү милдетиңен, түңүлдүм сенден, жанусь. Эч нерсеге карабай, мен сени дагы эле сүйөм да.